Салам алейкум, достор, көк бөрү күйөрмандары! Мынакей, өзүңүздөр көрүп тургандай, бүгүн Бишкек шаарында, Дача суу айылында кезектеги шерине улак. Мынакей, улак баштала элек, бирок атты карагыла, келген балбандарды карагыла. Бүгүн улак, кудай буюрса, бир өзгөчө улак болчудай болуп атат. Мынакей, балбандар разминка кылышып атат, аттардын демин кызытып, өздөрүнүн демин кызытып. Салам алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Жакшы. Оюнга келдиңер? Кандай болуп атат? Комментарий кой. Эми башталды го. Ат алып келдиңерби? Жакшы. Мынакей, күйөрмандар дагы мына аттарын алып келип атат. Ким көтөрүп атабы же көтөрбөй атабы? Секин ака, секин. Ай, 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 ай. Мынакей. Абайлагыла, көтөрүп атат, алдырып койгула. Алдырып кой. Эмнеде турат? Кызыл формачан жигит көтөрүп атат. Ким экен көтөрүп атат? Мук окшойт. Муку балбан көтөрүп атат. Мынакей, мынакей. Муку балбан. Баракелде, баракелде. Башы балбанга. Тияктан алыстар чакырып атат. Улакты баштайлы, жигиттер, келгиле деп. Ай, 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 ай. Охо, бүгүн улак башкача болот окшойт. А, балбандар, бүгүн улак башкача болот окшойт, а? Сонун болот буюрса. Ат балбандар, балбандар табында го. Табында. Жер дагы жакшы экен. Жер дагы жакшы. Мынакей, мунун салмагы кандай болду экен эми? Мынакей, эмне жерде көтөрүп атат? Карат коет, карат коет. Көк формачан жигит көтөрүп атат. Бирөө көтөрүп атат, ким көтөрүп атат? Лелештин түйүндө турат улак. Агачан жигит көтөрүп атат. Ай, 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 ай. Медеш карма эми. Тебелектер нормальный кое турбайлы. Тебелекте. Тепелет уну. Улак оор окшойт. Улак оор окшойт что-то. Медеш, улак оор бекен? Салмагы кандай экен? Салам алейкум. Кандай? Оор экен. Канча? 80 барбы? 80 жор го. Көтөрүлө түшүрүп коюшуп атат. Топоз экен. Топоз бекен? Топоздун жакшы жери бышык болот дейт го? Айрылбайт. Мынакей, достор, мына могу жерде турат улак. Ким көтөрөр экен мынакей? Могу жерде көтөрүп атат. Көтөрүп атат, ким көтөрүп атат? Кочу балбан көтөрүп атат. Муку менен, муку балбан менен кочу балбан көтөрүп атат. Мынакей. Токтобой, тебелет. Эки кишине каягына токтойт, эй. Тебелет. Калгасың. Жакта калыстар оюнду баштайын деп атат, биякта оюнчулар кичине бастыралы деп атат. Охо, улак башталбай атып кызыды го булар. Калыстар токтото албай атат. Улакты баштайлы, жигиттер. Торпокту алып келгиле деп атат. Алейкум салам. Салам, Кудайга шүгүр. Өзүң жакшыбы? Мынакей. Ильястын жалына салып беришти, оюнду баштайлы дешип. Азыр оюнду торпокту алып барат. Торпокту КамАЗга алып барат, анан башталат оюн. Буюрса. Кетти КамАЗды көздөй. Мынакей. Бүгүн ден соолук, Кудай буюрса, жакшы. Бүгүн оюн мыкты болот буюрса. Настрой, маанай жакшы. Бишкекте жүрүп улак көрүп аткан азаматтарга тийсин. Эмне кааласа, жакшылык болсун, тилеген тилектерин берсин. Анан башына тажыбыз көрдүңүздөр, кечээ кичине неме болду, ошого да бир батаны берип, бата берсек. Алла Таала баягы жамандыктан сактасын. Жаман сөздү туура түшүнөсүң ана, жигиттер, а? Анан Кичине жылып алайын, а? айтып ошол Тартканга. Тур. Болду, болду, нормально. Тур дооматтан сактасын. Алла Таала жардам берип, тезирээк иши бүтүп, актыгына биз баардыгы ишенебиз. Дин менен мамлекет бирге эмес, бул Конституциянын биринчи беренесинде жазылат. Ошон үчүн баардыгы мыйзам чегинде болуш керек. Кудайым максат ажыбызды колдоп, ушул кур дооматтан тезирээк кутулуп кетсин. Амин. Амин. Аллаху акбар. Амин. Амин. Анда Нокен элинин улагы ширин болсун. Баардыгыңыздар бири-бириңизди сыйлап, урматтап чабыңыздар. Эмне тилесе, тилектерин берсин. Алла Таала жалпы Нокен элине, ошолордун ичинде Бишкекте жүргөн азаматтардын тилегин берип, бактылуу турмушта жашасын. Амин. Аллаху акбар. Амин. Ассалому алейкум, жигиттер. Той кут болсун биринчиден. Кандай болуп атат? Жаңы башталды, эми мына улак башталат деп турабыз. Жакшы, мындай кызыктуу, ширин улак өтсүн. Буюрса. Нокендик туугандар улак берип атты. Ширин улак болот деген ниеттебиз келдик. Жакшы. Болот. Бул кайсы ат? Бул бир агамдын Россиядан келген аты экен. Палван иниме чаптырып көрчү, сынап берчи дегенде минип турган кез. Бүгүн ойнойт экен да буюрса. Бул бүгүн ойнойт. Баракелде. Колчу палван чабат. Салам алейкум, коч. Той кут болсун. Рахмат, рахмат болсун. Баракелде. Бүгүн кандай болуп атат? Бүгүн ошо кезектеги улак уже Нокен район берип атат, ошол эми башталып атат, мына пата болуп атат. Жаман кызык өтсө. Тилейбиз. Бүгүн оюндар баарына ийгилик, палвандарга кубат кетпесин. Баарына ийгилик өтсүн баары. Айтканың келсин. Той башталбай атып эле палвандардын духу күчтүү го бүгүн. Мактаттары күчтүү, жакшы. Ат салыш таза. Жакшы. Баракелде. Бул кайсыл ат? Бул ошо азыр Полот агамдын. Жакшы, жакшы. Өткөндө мурункуда дагы үйрөтүп аткан ат ушул эмеспи? Өткөн. Жаңы үйрөтүп. Бул жаш ат окшойт го? Ооба, жазга жаңасы экен. Пышты экен аты. Пышты. Жазга жаңасы. Эми быйыл мындай жука-жука кылып үйрөтөсүңөр да? Ооба, эми биринчи мына башына салып коебуз дагы. Бир жыл убакыт керек. Буга дагы. Ягуардай болот го дейм. Буюрса. Негизи кочум, мисалы, көп эле күйөрмандардан угуп калабыз. Мондай көбүнчө могу аттарды ушинтип ортого үйрөтүп, Ушундай өзүң да ушундай жумушту кылат экенсиң, мындай саяпкерчилик жагың да бар экен. Анан негизи ушу топко үйрөткөндө атты кантип тандаш керек? Только ушу бойлууларын карабы же мына биздин кара байырлар деле жарай береби? Биздин кара байыр деле жарайт. Ушу аттын өзүндө да эми адам ат барган нерсени үйрөтүш да. Анан бир чыгып эметип алса, бул анан биринчиден табын караш керек да. Өзүнүн ичкен жегени кандай, көп тоюп алса барабы же ач алып келгенде барабы, биринчи ошону табыш керек да. Биз ошону таппай эле ток алып келсек, салабыз, качып калат да. Ошонун же току да жакшы барабы, же аш да жакшы барабы, ошонун табын таап эметсең, эметпейт да, чыгынбайт да. Мындайча айтканда, жаман үйрөнбөйт. Өзүнүн табы болсо, кире берет. Бул эле адамдай эле да кыйналат, ток болсо, эме болсо, өзүнүн табы болсо. Физикасына катуу көңүл буруш керек экен да. Ошону табыш керек да биринчи. Ошо таппай эле эметсең, кыйын да буга деле. Мал же айта албайт, сүйлөбөйт. Ошол үчүн анан ортодо үйрөтүш, мээнет кылыш керек. Ооба, мээнет да. Бергиле алып келип алып эле мээнет эмес, үйдө дагы мээнет кылыш керек. Жакшы. Анан мисалы, могу өзүңүн тажрыйбаңда эң көп убакытта мындай созулган аттарды, мисалы, канча жылга чейин созулган убакыттар болдубу же бир айда, 2 айда үйрөтүп койсо болобу? Жок, бир айда болбойт го. Болбойт, а? Болбойт. Бир жыл убакыт кетет любой атка жакшы эметип десе. Чочутпай үйрөтүш керек да, коркутпай. Башка адам мингенде мылгыбай турган болуп, баягы өзүнүн ишин аткара турган болуп, бир жыл убакыт керек. Бир жыл мээнет кылыш керек. Баракелде. Кулак деле ат да. Ооба. Кыйын, бир жыл убакыт керек негизи. Анан эми мисалы, кээ бир аттарды ар кандай балбандар мине берет го. Ошо балбан тандаган аттар дагы болобу? Болот. Кээ бир кемеге барып эметпейт, ат менен адам келишпесе, кыйын да. Экөө бири биринин эмесин таппаса. Тилин таппаса. Экөө бири бирине кыл келип калса, кечке сорун ошонуку да болмат. Баракелде, баракелде, жарайсың, рахмат. Койчу, ат жалындай жеңил бол. Рахмат. Ушинтип кызматыңы кылып, элдин батасын алып жүрө бер, баракелде. Рахмат. Ийгилик. Мынакей, достор, кудай буюрса, улак башталганы турат. Кетти биринчи улак, бата берилди. Ахматбек Келдибеков жалына салып кетти улакты. Бүгүнкү улакты көтөргөн балбан даана балбан болот деп атат. Улактын салмагы өтө эле оор. Мынакей, жерге түштү дейт. Кеттик анда, баштадык. Мынакей, достор, бүгүнкү улак жыйынтыкталды. Кудай буюрса, бүгүн кандай улак болду десең, общий мүнөздөмө бергенде, бүгүн додонун ортодогу топтун улагы болду. Ат салмайлар көп болду. Кудай буюрса, барып монтаждап жүктөйбүз. Силер лайктан басып, колдоп койгула былчыйтып. Ийгилик, ассалому алейкум баарыңарга, жигиттер.